Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан биздин катталуучулар. Бүгүн сатууга дончак тай чыгат экен, туугандар. Азыр ушул дончакты көрсөтөйлү, маалыматын алайлы, бааларын, маалыматын болушунча алып жеткиргенге аракет кылабыз, туугандар. Азыр Нуржигитке баштай берели. Бул Ростовдон келген, Россиядан. Жашын айт, жашынан баштай. Жашы ноябрда 1ге чыккан. Ноябрга 1ге чыккан, Азыр э? 1,5 жашта. Азыр 1,5 жашка чыкты. Тиштерин деле көрөбүз. Буту колдору таза. Урулган, сыйрылган деле жерлери жок. Таза келген. Ден соолугу кандай? Келгенде сакоолоп, сыртынан жарылды айыкталары. Эми ден соолугу жакшы болду, азыр чыгардык. Эти кичине арыгыраак. Ошо арык экен да. Семирип баштады да. Жем жегени, чөп жегени жакшы. Жеп ичкендери жакшы, э, Жеп ичкени негизи? жакшы. Буттары кандай? Буттары таза. Бул бирашка ноктоо менен эле бир эки жолу минип да койгон, жоош өзү. А, жоошпу негизи, э? Минилгенби? Бир эки минип койдубу? Жактары, буттары. Буттарында бубалары жокпу? Жок, таза. Айланып көрсөтөйлү. Тайдын сорузун көрсөтөйүн мына. Арыгыраак экен. Чоң кашка экен жаныбар. Тишин ачып коюңчу, тишин. Чыңгыз, аччы тишин, көрөйлү. Боковой тиштерин деле ачсаң эле болот. Кичинекей. Кечки кулун, кечки тай экени өзү анык экен да, азыр 1,5 жаш экен. Тай түлөп, жүнүн түшүрө элек экен, туугандар, мына. Өзү турат. Бастырчы. Тайдын толук көрүнүшү, туугандар. Бул эми дончактын баасы канча, Нуржигитке? Баасын айтың. Дончактын баасы 160 сурап атам. 160 000. Кеми болобу? Кем болот. Өзүнө келген эле ценасын айтып коем, мага кымбат келген. 140 000 келип түшкөн да. Ошо арык кезинде 140ка келген. Тай кичине ооруп, сыркоолоп, анча өзүнө келбей, эми келип атыптыр да өзүнө, э? Ушундай бастырчы, арка жагынан көрөйлү баскандарын. Чаткаяк жактарын көрөйлү тайдын. Боюн өлчөгөн жокпуз, канча чыгат экен. Бою өлчөнбөдүбү? Бою өлчөнбөдү. Просто Примерно канча чыгышы мүмкүн? Примерно 1,50 бар болуш керек. Муну өзүм мындай имгенге деп алдым эле да. Минги кылам деп алдыңыз беле, э? Азыр кийинирээк болот, пока Россияга котором да чата. Ошого сатууга чыгарам. Туугандар. Муну багып, жакшылап жыналыш керек экен да, э? Жүнү түлөп, жылтыраганда чыгарса, жакшы эле ценага келет. Учу башында көрүп турасыңар, туугандар. Баштары, кашкалары красивый. 160 000 кеми бар экен дончактын. Сорубуз дагы узун сору да. Куйруктарын да үйдө алып жүрөт экен, э, куйругун. Бул, туугандар, Бишкекте тай, Ленинский селодо. Дончак экен, Ростовдон келген дейт, ноябрда келген экен.